Рахмат. Эрлан мырза, эми өзүңүздүн жеке бир болгон таарынычтарыңыз болсо, бул жерден айтыштын кереги жок, ыйык трибунадан. Бул жерден башка нерселер бар, маселелер бар, ошолорду айтабыз. Сизди эмне, таракан десе, таракан болуп кеттиңизби же эмне? Шеф эме, биз барып туруп, аркаңыздан чуркап туруп, сизди ошол сени болсо айтыптыр эме, таракан деп, сөзүн кайта алып айтышыбыз керекпи? Бул сиздин өзүңүз кылып аткан ишиңиз. Если айткан болсо, сиз чыдашыңыз керек ошого. Баардыгыбыз чыдашыбыз керек. Могул жерден келип алып, силер тигиндейсиңер, мындайсыңар деп, сиз бизге сын айтпаңыз. Парламент жакшы иштеп атат, бул жерде өзүнүн иштерин так аткарып атат. Жана бул жерде дагы сиз айтып атасыз, төрага болсо деп. Төрага болбогондо эмне болуп атат? Вицелер болбогондо эмне болуп атат? Иш жүрүшүп атабы, туурабы? Мыйзамдар кабыл атабы? Өзүңүз деле мыйзамдарды жазып атасыз. Ошондуктан анан кийин кичинекей нерседен раздувать этип, бул жакта ссор из избы чыгарбай эле коелу. Эрлан мырза, өзүңүздү кармаңыз. Эрлан мырза, үчүнчү жолу чыгып атасыз.